Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Kia Rio X-Line, жылы 2018, объему 1.4, автомат коробка, выкупка өткөрүп берем дейт. Машинанын жалпы баасы башында сүйлөшкөндө мына 1 миллион 490 миң болуптур. 250 миңи төлөнүп калыптыр, 1 миллион 240 миңи калыптыр. Жумасына 14 миңден берет экен, айына 60 миң. Машинаны бир сыйра көргүлө, историясында ДТП бар. Машина идеальный эмес, конечно, бирок айдаса болот. Так, сыртын көргөзөйүн бир сыйра, кузовун. Так, мынакей, могул жактары ДТП болуп, могул ар жагы салынган окшойт. X-Line 2018. Мына бамперин алмаштырыш керек экен, саморезин катырып коюптур. Мындай такыр болбойт негизи, желательно азыр. Полный электропакет, комплектация комфорт экен, полный электропакет, мультируль. Кондиционер, AUX, USB, баардыгы бар экен. Пробеги мына 304 миң километр. Мотордун иштеши жакшы эле, состояниясы жакшы эле, орто эми, өтө жакшы деп деле айтыш кыйын, бирок 2018 жылкы машинага ылайыктуу эле немеси, состояниясы. ВИН код аркылуу текшерип алсаңар болот машинанын историясын. Видеонун описаниясында номер турат, ошол номерге чалып, машина тууралуу толук маалымат алсаңар болот. Баардык эле условиясын айттым окшойт. Айына 60 миңден, жумасына 14 миңден төлөйт экенсиңер машинаны. Жылы 2014, ой, жылы 2018, 1.4 объемдогу Kia Rio X-Line. Подогрев сидений дагы бар, подогрев руль. Белес таксопаркы болгону 2% төлөм менен сиздерди кызматташууга чакырат. Белес паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында иштесеңиз болот. КИС АРТ, лицензия, оформление документтерин парк өзү бүтүрүп берет. Жолдомо кагазы бекер жана акыркы талаптарга жооп берет. Диспетчерлер күнү түнү сиздер менен байланышта. Тапкан акчаңызды чектөөсүз заматта банктык картаңызга чыгарып алсаңыз болот. Шашылыңыз, сизди алдыда көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат. Баса, азыр туташкан айдоочулардын балансына Белес парк 500 рубль салып берет.